Арыбаңыздар, ассалам алейкум, ардактуу Каракол Лайф Тик Ток каналынын көрөрмандары! Сиздер бизге түз эфирде маалында көптөгөн суроолоруңарды бересиңер. Ошонун бири: бизге жакшы жумуш болсо караштырып бергилечи деп бизге көп сунуштар болгон. Мына ошонун негизинде, достор, сиздерге Россияда, Иркутск шаарында сонун вахтовый жумуш чыгып атат. 6 ай экен, достор. 6 айга барып иштейт экенсиңер. Айлык акыңар өзүңөрдүн кесибиңерге жараша 60 000ден 130 000 рубльга чейин экен. Ал эми сиздерди алып барып, документтериңерди бүтүрүп бергенге жол киреңердин баарын ошол жумушка чакырган жигиттер силерге өздөрү төлөп беришет экен. Айлыгыңар болсо ай сайын, ар бир айдын 15-числосунда жакшынакай карточкаңарга түшүп турат экен, достор. Ошол себептен сиздер жакшынакай жумуш издеп аткан болсоңуздар, мен азыр описанияга ушул Иркутск шаарында иштеп жаткан мекендешибиздин WhatsApp номерин калтырып коем жана ошондой эле Кыргызстан ичинде байланышып, сүйлөшүп, кандай жумуш экенин, эмне жумуш экенин толук маалымат алып алып, жумушка кетем деп сүйлөшчү номерди дагы описанияга таштап жазып коем, достор. Мынакей, сиздерге жакшынакай жумуш, достор: 60 000ден 130 000 рубльга чейин, ар бир айдын 15-числосунда татынакай карточкаңарга түшүп турат экен. Барган жериңердин жатаканасы, жумушка кийген формаңар, үч маал ысык тамагы менен жана калса жакшынакай банясы менен экен, достор. Мынакей, жакшынакай жумуш табылып атат. Ошол себептен, достор, номерге кайрылыңыздар, аман эсен барып иштеп келиңиздер, тапкан акчаңардын берекесин берсин.